Сооротуучу Кудай, 27-май. Бүгүнкү күндү мен сени менен бирге Кудайдын бизге кылган жакшылыктарын саноо менен баштагым келди. Чынында, ар бирибиз эмне үчүн биз Кудайга рахмат айта аларыбыздын узун бир тизмесин түзө алабыз. Алар жөнүндө ойлонуп көрсөк. Бүгүн мен эртең менен аман эсен көзүмдү ачтым. Көздөрүм менен көрүп, денем менен суунун салкынын сезип, бетимди жууп, буттарым менен басып барып тамактандым. Тамактын даамын сезе алдым. Колдорум менен балдарымды кучактап, беттеринен өптүм. Алардын мага болгон сүйүүсүн жүрөгүм менен сезе алдым. Мунун баары Кудайдын ырайымы. Ушинтип санап отурсам, эч нерсе кылбай эле Кудайдын мага кылган жакшылыктарын санап, ага рахмат айтып, көпкө чейин отурсам болот. Ар бириңдин жашооңдо ушундай. Кел, бир тууган, азыр Кудайга жалаң гана рахмат айтуу менен күндү уланталы.